Салам, достор, силер менен мен, Растер. Бүгүнкү видеодо мен өзүм жасаган моторун көрсөтөм. Анда эмесе видеого лайк басып, подписка басып, каналга каттала кет жана лайк басып, комментарий жаз, унутпа. Анда эмесе биз видеону баштайбыз. Так, азыр ал моторум бул жакта болот. Буяка кирип, бул сүрөттөрүн ушундай кылып койгом. Так, алабыз, төрт мод жасадым. Бул болсо эмпс мод, значит, кыргыз адам деп койгом моддун атын. Ушинтип биринчи скинин жасагам, дагы мод жасап атканда бул скинди коюп койгом. Экинчи мод, бул экинчи мод. Буну мен мод жасагыч жактан таап алдым, демек, буну мен жасаган жокмун. Ал жактан моддорду да көчүрсө болот экен. Ошондо мына жаныбар модду алып көрдүм, иштейби экен дедим, иштейт экен. Ушундай сонун жаныбар экен, артында балдары бар экен. Бул дагы сонун мод экен. Так, үчүнчү модду карайбыз. Үчүнчү мод деген бул машина, достор. Бул машинаны мен ыңгайсыз кылып эле жасап алдым, анткени мен тез тезден кылып, шашып эле жасап койдум. Кандай болот экен деп эле шашып, батыраак эле бүтүрүп койгом. Бирок бул жерине «Кыргызстан» деп жазып койдум, достор. Кандай болуптур, достор? Мына ны-сы бияка тыгып калыптыр, эчтеке болбойт. «Кыргызстан» деген машинаны жасадым. Кийинкисинде шашпай, нормальный кылып жасайм. Бунусун жөнүндө сынап атам, достор. Сынап көрдүм, ушундай болуп туруп, бул жеринде «Кыргызстан» деп көрөйүнчү дедим эле. Демек, модду жасадым да, ушундай сонун экен. Мынакей, өзүмө да жаап жатат. Кийинкисин сонун кылып жасайм. «Кыргызстан» деген сөз. Так, ичине отуруп көрөбүз, достор. Мынакей, айдаганда кадимкидей машина кыймылдайт. Машинанын өзү дагы аябай жакшы. Мынакей, силерге жага турган болсо, бул модду колдоно берсеңер болот. Видео тартып, ушинтип «Кыргызстандан чыккан мод» деп видео тартсаңар болот, деревняда айдап, «Кыргызстандын машинасы» деп. Так, төртүнчү мод. Төртүнчү мод, достор, бул компоттор эме колдонгон, мындай жительдин ачуулануу немеси мындай. Бунун модун издеп, мпс модун издегендин ордуна, андай жини келген эмесин таап издеп отурбай, мененни көчүрүп алгыла, достор. Мынакей, видео тартып жатканда жительдин жинин кантип келтирем десеңер, алмаштырып коесуңар. Ушул мпс модду коюп коесуңар дагы, жини келип турганга окшойт. Ушинтип видео тарта берсең болот. Издегендин ордуна издеп отурбай, менен эле ушуну көчүрүп алгыла, достор. Пайдасы тиет, достор, видео тартканга жагы сонун. Буну мен дагы колдоном. Мынакей, ушинтип сонун бет жини келген кылып койдум. Мынакей, бул да жаныбар сонун экен, достор. Бул моддорду описанияга коюп коем, достор. Жаккан болсо, көчүрүп ойной бергиле, достор. Аябай сонун мод. Кийинкисинде дагы мод жасайм, силерге обзор көрсөтөм. Видео жаккан болсо, лайк, подпискасын басып, аягына чейин көргөнүңүздөр чоң рахмат. Давайте.